Ассалам алейкум, туугандар! Ушул карагер кашкатай сатууга чыкты, 1 жаш болду. Кичине тоголок кашказы бар экен. Тайдын алды жактары, туяктары жакшы экен. Мына, аркан куттары таза, мүчөлөрү. Нары жака бастырбайт экен. Мынакей, арка жактары, чаткаяктары. Бияка бастырчы, бастырып өтчү. Мынакей, тайдын узундуктары, моюнунун узундуктары жакшы экен. Тактаптыр. Мынакей, баштарын да жакшы алып турат. Моюндары узун экен чындыгында. Мына, тайдын жаны бар. Али тай арыгыраак экен. Мына, жүндөрү түлөп бүтө элек экен, жаңы түлөп баштаптыр. Омуроолору, мына, туугандар, келишкен. Алды жактары дагы. А бери жака бастырып койчу, бажы. Кайттик. Мынакей, туруштары бөлөкчө экен жаныбар. Тайдын арка жактары, соорулары, жаныбар. Бул тайдын породасы чистый кара байыр, таза кара байыр, туугандар. Тай Бишкектен, башка жактан келген эмес, ушул өзүбүз жактын тайлары. Узундуктары, тай бир аз арыгыраак, түлө бүтө элек. Кашкалары жети элечи. Тайдын баасы 65 000ге коюлду, бир аз кемин кылып беребиз дейт. Астына тайдын эгезинин номерлерин коебуз, контакттарды. Ошол номерлер аркылуу байланышка чыга берсеңер болот, туугандар. Тайдын октогу жакында эле үйрөтүлүптүр, эч канча болбоптур, бир аз көнбөй жатат, туугандар. Тай ушул болду.